Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер. Бүгүн сиздердин алдыңыздарда мектепке даярдоо тайпасы Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме повестиндеги Буг эне жомогун чагылдырып беришет. Бул жомок эзелки окуя. Атам заманда жер бетинде чөптөн токой көп, кургак жерден суу көп болуп турган кезде улуу уруу кыргыз журту Энесай деген өзөндүн боюн жайлап турат. Ал улуу дайра кең өзөн түндүктө Сибир деген жерден агат. Атчан адам аерге 3 жыл 3 ай жүрүп араң жетет. Ар уруу эл жашап турат анда Энесайдын боюнда. Бирин бири чаап алган, бирин бири талап алган жоокерчилик заман. Кыргыз уруусунда айлана тегеректе курчап кас уруулар туруптур. Күндөрдүн биринде кыргыз уруусун душмандар басып алат. Гүлдөрдү теребиз, апабызга беребиз. Гүлдөрдү теребиз, апабызга беребиз. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Сары гүл, кызыл гүл, кандай сонун жуту гүл. Карачы кандай сонун гүлдөр. Жүрүп апабызга берип келебиз. Жүрүп. Апа, апа, каяктасыңар? Силер кайдасыңар? Апа, ата. Атам апам жокко. Каяка кетти? Çok ballarda sağlıp geldim. Bilmiyorum. Adamlar egis mozoğumdu atıp öldürüştü. Baldarımdın oruna bala edip durun. Uşu baldardı emizip balgalar değilsin be. Oşun deyim akılman çoğune. Жақсылап ойландың ба бұлана? Бұл адам баласы. Çoğu yol özün buğuçalarına oğ atar. Oşun ойландың ба? Çoğu uygundu бұлар buğuçalarıma kol götürбөйт.
Мен буларга эне болом. Булар мага бала болуп калат. Анан кантип өз ага карындаштарына жамандык санасын? О, кеңпейт бугана. Буларды кайда алып барасың? Эч ким таппас, алыс жактарга алып барам. Мен бул балдарды анда эч ким таппас жакка алып бар. Бул балдарды сен колготурсуң. Бугу эне майрыкчаар жез кемпирди алкап узатты да анан уул бала менен кыз балага айтты. Мен силерди ак кардуу, алка кала тоосу бар, күмүштөй темир тоосу бар, боорунда токой чери бар, ортосунда ысык көлү бар жерге алып барам. Кыргыз тукуму курут болуп кетерде, экөөң элдин атын өчүрбөй, кайра тукумуларсың. Ошентип жүрүп отуруп, акыры буг эне балдарын ыссы көлгө жеткирди. Туу чокудан карап туруп, көргөн көзүнө таң калышты. Тегерете курчаган ак карлуу алкак ала тоо, боор жапкан чер токой, ортодо мөлтүрөгөн көк ирим көл. Булбул жал толкундары арылдаган шамалга бир четинен түздүрүлүп, бир четинен үркүп жатат. Көлдүн баш аягына көз жетпейт. Этегинен күн чыкса, төрүндө али таң ата элек. Тегеректе курчаган алкак ала тоонун чокусуна сан жеткис ала тоонун аркасы мунаралаган теңир тоо катарында сан жеткис. Нам суу жер силерге мекен болот. Жер тигип экин эккиле, мал багып балык улануулар. Ошентип белбиз кемчилик, бейкут тынчтыкта миң жыл өмүр сүргүлө. Сүйлөсө тилге жатып, укса кулакка мукам, алыстан ала келген эне тилиңерди, укум тукумуңа унутпасын. Укум тукумда эл жерин даңазалап ырдап жүрсүн. Кишиден кем болгула, башка элге тең болгула. Мен эми силердин укум тукумуңарга майгенемин, силер менен бөлүккө бирге жүрөм. Ошентип кырылган кыргыздан калган уул бала менен кыз бала теңирдин батасы тийген ысы көлдү мекендеп туруп калышат. Biz Böğüksenin Жомогуң долбоору негизинде ушул кызым экөөбүз үйдөн майрыкчаар чоң аненин ролуна аябай даярданып, бир жумадан бери даярдыгыбыз бар кызым экөөбүздүн. Бүгүнкү ушул аткарган ролу аябай жакшы болду. Балдардын келечекке жакшы тарбиясы бар, жакшы бир алдыга сүйрөй турган жакшы долбоор болду. Ошол чоң рахмат силерге. Номер 5 бала бакчасынын ушу тарбиячыларынын уюштуруусунун негизинде Бөбөксенин Жомогуң долбоорунун ушул кызым экөөбүз аябай ушул ролго жакшы даярдандык. Кызым буг эненин жомогуна даярдандык. Анан кызым экөөбүз ушул жумадан бери жакшы даярдандык. Кызым майрыкчаар чоң эненин ролун аткарды. Анан даярдоо тобуна ушул чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушул Чынара Талашбековна, Назира Жусупбековна эжелерине чоң рахмат. Балдарды көргөзөрүн кеңейтип, ушул бир турмушка жакшы бир тарбиялык нерселери бар экен. Ушул жакшы болду. Чоң рахмат силерге.